Окуу керемет долбоору биздин мектепте. USAID окуу жөндөмүн күчөтүү боюнча Окуу керемет долбоору Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана илим министрлиги менен биргеликте 1-4-класстардын окуучуларынын базалык окуу жөндөмдөрүн өнүктүрүү максатында USAID «Бирге окуйбуз» долбоорун жетишкендиктерин улантып бекемдейт жана андан ары жакшыртат. Окуу керемет долбоору Кыргыз Республикасынын 900 мектебинде инновациялык иш чараларды ишке ашырат. Мугалимдер тапшырманы терең түшүндүрүп берүү үчүн ар кандай ыкмаларды колдонот. Мисалы, кечээ бул жерде өтө кооз көргөзмөлөр уюштурулуптур. Бул жерге мугалимдер, окуучулар өтө кооз көз караш менен карады. Ошол жөнүндө, бул долбоор жөнүндө бир аз кыскача маалымат бере кетсеңиз. Рахмат. Бул Окуу керемет долбоору USAID тарабынан жана Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана илим министрлиги менен биргеликте окуучулардын билимин күчөтүү максатында түзүлгөн. Бул долбоордо биз 2020-жылдан бери мугалимдер, башталгыч класстардын мугалимдери окуп, онлайн түрүндө билим алып келатабыз. Мында мугалимдер заманбап методика жөнүндө үйрөнүшүп жатат жана ошол алган билимдерин окуучуларга жаңы ыкмаларды үйрөтүп келишүүдө.